Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Көп. Канча? Сайз малдан берем. Самолет. Эмне самолет? Запрещен, да, бул, но... Самолет... Самолет жүргөн, аэропорт эмнеси, да, эмне дейт ал кинде, аэропортко кетип турган жол, да, ошол жол. Аэропорт бар деген эмне, да, ошо этият болгон деген эмнеси. Эскертүү. Самолет эскертүү атат, да? Эскертүү атат. Эскертүү атат, эмнени эскертүү атат? Самолет бар, аэропорт... Самолет жерге жакын учат, да? Жакын учат, ошо. Жакын учат, да. Бул, сиз бирок өтүп аласызбы? Ограничение жок. 15 деген жок да бизде. Эмнеге? 15 ограничение жок да. Арттан кыйкырып айтып атат мака. Эмне? Акча алуучу парковкалар. Аа, бул. Платный парковка. Бул? Бул ошо эме алгиндей. Аэропорт. Аэропорт болуш керек ооба. Эмнени эскертип атат? Билетте. А? Россияга чыккандар билетте. Шамал, шамал деди. Сиз азыр жолдун ортосунда бир аз тарт койсоңуз. Жолдун ортосунда турасыз. Машина сүзүп кетсе ким жооп берет? Шамал билет. Билип калдыңыз а? Ооба. Капталдан соккон шамал дегенди эскертип атат. Эскертип атат, эскертип атат. Болчу. Бул арча. Арча бул отургуч. Отургуч. Эмнеке? Эсе салып жай. Эсе алып жай. Айтып койду аркаларга. Көз айнек. Көз айнек бул. Эмнени чыгат? Көз эмне да алгиндей? Азыр эмне дейт? Сал зрениясы. Көзү азиз инсандар деген э? Зрениясы. Мына жамгырга биздин кагаз узагы жабышып атат. Сизге көргөзбөйм мен. Запрещен, да, мы грузовой. Но смотрите. Бу эскерту. Эмне эскерту атат бул? Жок. Алдыда башка. Алдыда башка болушу. Азамас. Бул эмнеге запрещен? Грузовой машина. Грузовой эмнеси менен? Жүгү менен да. Прицеп, прицеп. Прицеп менен жүгү болбойт деген, а? Болчу. 8 тоннадан ашып жүрүш мүмкүн эмес деген. 8 тоннадан. Мына кандай жол белги? Главныйлар эгекчи. Туура эмес, билбейт экенсиз. Эмнеге? Бул кандай жол белги? Главныйда өтүп эмнеге? Главный дорога башка? Жок, бул кандай? Реверсивдик жол дегенди уккансызбы? Жок. Реверсивдик жол. Уккандар билет бардыгын, э? Реверсивдик жол. Бул бүтүшү, булчу. Бул ашы больница ошо жатакана. Жатакана бар деген. Бул? Скор. Больница. Больница. Дейши жардам бар деген. Бул? 3,5 метр запрещен. Эмнеси? 3,5. 3,5 эмнеси? Метр, метр. Каяка? Мынаны көрүнүп турасыз. Бийиктиги, бийиктиги. 3,5 метрден ашпаш керек деген. Ооп, бир аз эсиңизден чыгарып кетипсиз. Мүмкүн болсо кайра башынан окуп, эске салып алыңыз. Болду, болду, болду. Анан өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн ар дайым коопсуздук курун тагып жүрүңүз. Сураныч. Отуруп. Болду, болду.